саламатсыздар ве эфирде штрих көрсөтүүсү мунашинти биз жаз айынын эң алгачкы март айын жыйынтыктап саналуу сааттардан кийин апрель айына салам айткан турабыз. Дал ушул апрель айы Ош шаары үчүн Кыргызстан үчүн деги эле бир өзгөчө айлардан болмокчу, анткени жакында гана Түрксой тарабынан Ош шаары Түрк маданиятынын борбору деп жарыяланган жана бул айда Ош шаарында өзгөчө чоң масштабтагы иш-чаралар болмокчу. Ошол иш-чаралардын алдын улай биз бүгүнкү эфирибизди дагы дал ошол Түрксой жана кыргыз маданиятына арнамакчыбыз. Ал эми студиябыздын коногун тааныштырганча кетейин. Көп кырдуу талант, акын, жазуучу, ошондой эле журналист десек болот, коомдук ишмер, маданияттын мыктысы жана эң негизгиси жакында гана Түрксойдун Жусуп Баласагын атындагы медалынын ээси болгон Зинакан Пасанова эже. Саламатсызбы эже, кош келипсиз. Саламатсызбы, рахмат. Эже, эң алгачкы эле сурообуз мына ошол болсо, Түрксой тарабынан сизге ыйгарылган медаль тууралуу болсун. Региондор арасында эң алгачкылардан болуп алыпсыз деги эле кандай бир сынактын негизинде же болбосо деги эле сизди тандап алуусу кандай жүрдү? Түрксойдун ушундай Жусуп Баласагын атындагы медалын алуу мен үчүн да күтүүсүз болду. Бирок Түрксой ошо түрк тилдүү мамлекеттерден, элдерден маданиятын бири бирине жакындатуу, даңазалоо, өөрчүтүү, өнүктүрүү багытында уюшулган уюм эмеспи. Анын курамына 6 мамлекет кирет, анын ичинде Кыргызстан бар, ошондой эле автономиялуу республикалар кирет. Анан ошон үчүн бул Түрксойдун ошол кыргыз адабиятын, кыргыз маданиятын таанытуу боюнча көп эле иш-чараларды өткөрүп атат да. Мисалы Жусуп Баласагына мен жылдыгын белгиледи, өткөн жылы Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгын абдан баардык ошол түрк тилдүү мамлекеттерде ушунчалык бир кеңири иш-чаралар менен өтүшүнө ошо Түрксойдун өтө салымы чоң да ошо уюштуруу иштеринде. Анан кийин ошондой эле анын ичинде кыргыз адабиятындагы ушул түрк тилдүү элдерге мындай жеткирүү, жайылтуу боюнча да чоң иштер жүргүзүп атат. Мисалы кыргыз акын жазуучуларынын ырларын, чыгармаларын түрк тилдерге которуп, англис тилдерге которуп, түрк тилдерге которуп ушундай бир 200 жакын акын жазуучулардын чыгармалары которулуптур да. Анын ичинде Чыңгыз Айтматовдун баардык чыгармалары, Ал Кулосмановдун томдуктары, Ал Токумбаевдин, жаштардын, анан менин дагы ушундай прозаларым, ырларым ушул байкымда альманактарга түрк тилге которулган, кыргыз акын жазуучуларынын түрк тилге которулган топ жыйнактарына кирип жүрөт да. Анан биздин баягы Түрксойдо Кыргызстандын өкүлү Кожогелди Култеген эмеспи, ал киши менин чыгармачылыгымды жакшы билет көп жылдардан бери. Ошон үчүн ушундай бир тыянакка келишип мага Жусуп Баласагын атында медалды ыйгарыштыр мен үчүн абдан кубанычтуу болду. Биринчиден Түрксойдо эл аралык сыйлыкты алуу чындыгында мен үчүн өтө жогорку мындай кубаныч болду. Күтүүсүз да болду. Экинчиден ушул биз региондордо негизинен сыйлыктардын наамдардын атты эле калабыз да, биз көзүгө илинбей эле калабыз. Анан ушул эл аралык ушундай абройлуу уюм ушундай өзүнүн медалын ыйгарып атса, мен үчүн өзүмдүн чыгармачылыгымдын бир үзүрүн көргөндөй болдум да. Ушул быйыл эле жыл, быйылкы жылы февралдын аягында Түрксойдун президенти Дүйсүн Касен өзү келип, Бишкекке биринчи жолу келиш экен, өзү келип анан бир топ ушу маданий ишмерлерден, жогорку кеңештин депутаттарынын, өкмөт мүчөлөрүнүн катышуусунда ошол өзүнүн бир топ медалдарын тапшырды мени менен кошо. Анан бирок эми төштүктө ушу Ошто ушул биринчи жолу алганына сыймыктанам чындыгында. Ош шаарынан баягы ошол сыйлуу, сыймыктуу болгон медалды алып келгендигиңиз бул жалпыбыз үчүн дагы чоң сыймык жана өз учурунда сизди дагы куттуктап кетели. Эже, кайсыл чыгармаларыңыз түрк тилине которулган, ошолор жөнүндө сөз кылсак? Түрк тилине которулганда менин быйылкы эле ошол Томаяк издеген бакыт деген чыгармамды Ибрагим Түрк деген өзү түрк улутунда бирок кыргыз болуп калганда ошонун котормосунда которулду. Андан башка ырларым которулуп жүрөт. Буга чейин дагы Билерит деген чыгармам которулуп ошондой жыйнакка кирген.
Эми сиздин чыгармачылыгыңызды, дегеле чыгармаларыңызды талкууласак, аябай бир күнүбүз дегеле убакыт тардык кылат, абдан көп дегендей. Ал эми телекөрүүчүлөрүбүз өздөрү изденип, дал ошол билерикти жана ошондой эле башка чыгармачылыгыңызды дагы таанышат деген үмүттөбүз. Анткени Зинакан Пасанованын чыгармаларынын көпчүлүгү эне баланын мээрими, жаратылышка болгон мээрим, деги эле адамдын ички жан дүйнөсүндөгү, мындай айтканда жан дүйнөнүн чаңырыгы же болбосо үнү десек жаңылышпасак керек эле. Анан мына ошол жакында Ош шаарында апрель айы кирип келе жатат, чоң иш чаралар көрсөтүлгөн жатат дегендей, сиз Дубайга да барып келбедиңизби? Андан кийинки ойлор кандай болуп атат? Биз дүйнө элине эмнелерибизди көрсөтө алабыз? Эми Турксойдун чечими менен ушул Ош шаары түрк дүйнөсүнүн борбору деп аталганы чын биздин шаар үчүн өтө чоң оомат келди да. Бир чети жоопкерчилик, биз кайсы сапатыбызды, жакшы жактарыбызды көрсөтүшүбүз керек дегендей. Анан эми мындай бир эле Турксойдун президентинин чечими болбойт. Мында бүт ошо Турксойго кирген мамлекеттердин маданият министрлеринин чогулуп алган чечими болот да. Белгилей кетсек 39 мындай айтканда маданият министрлеринин чечими. Ошо Кожогелди Кутегинин айтышына караганда бир да каршы адам болгон жок да. Кээде ушундай түрк дүйнөсүнүн борборун тандоодо талаш тартыш ушундай көп болот экен да. Ош шаарын тандоодо дейт, бир дагы адам каршы чыгып бир добуштан колдоого ээ болду дейт да. Демек бул биз Ош шаарыбыздын түрк дүйнөсүндөгү баягы алган орду ушундай даңазасы деп ойлойм да. Эми бизде негизинен бул тандоодо ошол шаардын тарыхы бай, байыркы тарыхы болуш керек, өзүнүн өзгөчөлүгү, колориту болуш керек. Демек ошол критерийлерге биздин шаар жооп берген да. Бирок эми мына түрк дүйнөсүнүн борбору болгондон кийин эми чыныгы ушу түрк дүйнөсүнүн борбору деген статусуна жооп бере турган абалга жетилишибиз керек. Ошол чыныгы биздин Кыргызстандын маданиятын, түштүктүн маданиятын, өзүнүн колоритин түрк дүйнөсүнө таанытышыбыз керек. Албетте бул өтө чоң жоопкерчилик, өзүнүн даражасында көрсөтө алуу. Ооба, анан кийин мен ойлойм, биз чындыгында байыркы тарыхыбыз бар, байыркы маданиятыбыз бар, жаратылыш бизге баардыгын бериптир. Мен жакында Дубайга барып келдим, анан өзүбүздүн жерди салыштырганда бизге жаратылыш эшине саябаптыр. Мынандай ушундай мелмил деген түздүктө Сулейман тоого окшогон көркөм бир тоону бериптир. Элдер болсо ушул бүт мындай түздүктү караш үчүн, мейкиндикти караш үчүн атайын мунараларды бурса бир Сулейман тоонун башына чыгып алып эле баарын карап коебуз. Ушунчалык ушундай ак бурадай дарыябызды бериптир. Бул жакта ак карлы тоолор өсүп турат. Мелмил деген түздүктөрүбүз, дыйкандар ушундай бир көркөмдөй турган жерлерибиз турат. Жайыбыз болот, кышыбыз болот, күзүбүз болот дегендей жылдын төрт мезгили бизде өтө кооз өтөт да. Эми бир гана биз ушул байыркы шаардын өзүнүн тарыхы бар, өзүнүн изи бар. Эми ушул байыркы шаарды кандайдыр бир азыркы заманбап технология менен ушундай бир айкаштырып туруп суктанаарлык шаарды куруп койсок болгудай экен да. Мисалы мен ушу Дубайга барганда абдан эме кылдым да, ушул баардык колорит сакталган, ар бир курулган жеке менчик үй болобу же болбосо кичинекей өзүнчө соода борбору болобу, баардыгында ушу арабтардын колориту сакталган, араб элинин колориту сакталган да. Бир дагы ушул ар бир имарат курууларда атайын архитектуралык талаптар менен ошол өзүнүн элдин, өлкөнүн колоритинен бир эмеси бузулбай турган талаптар менен курулат экен да. Аябай таң калдым да ошонусуна. Бир жери бир чыгып кеткен, ыпыр сыпыр болгон жери жок, же бир жердин шыбагы көчкөн, же бир агы өчүп калган жери жок. Ушунчалык өзүнүн шаарын сүйгөн журт башчылары анан ошого баш ийип өзү ошол жоопкерчилик сезген эли мени чындыгында таң калтырды. Мен да ушу Ош шаарынын ошондой шаар болушун каалайт элем. Акыркы мезгилде Ош шаарында баягы көп кабаттуу үйлөр көп курулуп жаткан менен жеке турак жайлар десек да болот э, чындыгында баягы шаардын бир кызыкчылыгы, шаардын колорити эске алынбай жаткандыгын дагы баса белгилеп өттүңүз окшойт муну менен. Эми чындыгында биз өзүбүздүн архитекторлордун, өзүбүздүн ушундай адистердин күчү жетпесе, мисалы Дубайды деле дүйнөдөгү эң мыкты архитекторлорду, дүйнөдөгү эң мыкты адистерди чакырып туруп, ошолордун жардамы менен, ошолордун акылы, ошолордун
мындай бул жолу менен курулган да, тажрыйбасы менен колдонгон. Ошолорду иштетишкен. Бизде ошону тишибиз керек да. Эгер өзүбүздүн адистердин чамасы жетпесе, мен ойлойм, мына бирок биз баягы өзүбүздүн мурдакы тарыхыбызды, мурдакы тарыхый жайларыбызды, өзүнүн мурдакы турмушубузду таанып кетпестен, мисалы Дубайда эски Дубай деген бар. 60-жылдары баштап курула баштаган да шаарчы. Ошол 2000-жылга чейинки шаарды өзүнчө бөлүп койгон да. Канал аркылуу кайык менен барасың. Ошол жерге барсаң баягы эски Дубайды көрөсүң. Мына биздин эски Ошту көргөндөй эле болот экенсиң да. Ал жерде ошондой биз 5 кабаттуу имараттар, ушундай ошогон боёо көчкөн, краскасы кеткен, тиги шыбагы көчкөн, шыбагы көчкөн деп айтпайм, улай шыбак ушундай имараттарды көрөсүң да. Ошону дагы өзүнчө туристтик объектке айландырып алышкан. Атайын туристтик объектке сактап калышкан. Ал жака барып калуучулар да ушунчалык көрүнө калуучулар көп да, аябайчы. Негизи биздин баягы өлкөдө деле туризмди өнүктүрөбүз, ошол Оштун 3000 жылдык тарыхы бар, Ошту туристтик зонага айландырабыз деген сөздөр болуп жатат. Балким мына апрель айындагы боло турган иш дагы ошого биринчи кадамдыр. Анан эми баягы архитектуралык курулуштар бир эле күндө же бир айда чечилип калуучу маселе эмес, жылдап жылдап оңолот деген үмүтүбүз бар. Балким көрүп аткан көрөрмандар дагы элдин баягы өзүнүн маданияты, туристтерге болгон мамилеси тууралуу эмне айта аласыз? Эмнелерди, кандай айырмачылыктарды байкай алдыңыз? Эми чындыгында ал жакта туризм ошо өлкөнү багып аткандан кийин туристтерге болгон өтө кичипейил, өтө сый урмат менен мамилени байкадык да. Мисалы бир дагы мына Дубайдын эли кечээ эле билими жок, кечээ эле караңгы, кечээ эле баягы бедуин ушундай бир көчмөн эмеде эме кылган, анан 20-30 жылдын ичинде эле баары эле аябай билимдүү, аябай ушундай болуп кетти деп айта албаймын. Эми азыркы жаштар, а бирок ушу түшүндүрүштөрү жакшы жүргөн да, эми башчылары кандай болсо баягы эли деле ошондой болот экен, түшүндүрүштөрү жакшы жүрүп ушундай бир дагы бир мындай көчөдөгү бир дагы же полицейин же болбосо көчөдөгү бир да адамын ошо коомдук жайлардагы бир адамынан бир урой эмесин көрбөдүк да, күлүүлөп турушат, күлүп ушунчалык кичипейилдик менен аябай жан дил менен жардам берип сага ошондой болгусу келип турат да. Анан бул демек ошо элге түшүндүрүү иштери жакшы болгондо биз келген меймандар бизге эмне алып келип атат, биздин өлкөбүзгө, биздин бардык жакшы турмушубуз, байлыгыбыз ошолордун кандай көз каранды деген кандайдыр аң сезимдерине сиңирип коюшкан. Биз эмне үчүн бул теманы деги эле Дубай менен Кыргызстанды Ошту салыштырып атабыз? Анткени жакынкы мына ушул апрель айында бизге дагы алыскы жакынкы өлкөлөрдөн туристтер келишет дегендей, Ош шаарын көрүшөт. Аларга дагы биз өзүбүздүн меймандостугубузду, маданиятыбызды көрсөтсөк, кайрадан бизге турист болуп келип, ошол эле кайра биздин капчыгыбызга өзүнүн каражатын салып берет деген түшүнүк бар эмеспи? Анан же туристтерге баягы мамиле кылууда алар эми күйлүп жакшы мамиле кылды деп атпайсызбы? Бизде көбүнчө айтышат да, эми баягы эфирден айтышка ыңгайсыз болушу мүмкүн, бирок бул эл арасында бар сөз. Орустар басып кетти, кытайлар басып кетти, же болбосо башка улуттар көбөйүп кетти. Кыргызстан баягы туңуч президентибиз Аскар Акаевдин сөзүн четке каккан учурлар көп эмеспи? Кыргызстан биздин баягы Кыргызстандын ашы общий дом андай эмес, биздики жалпы үй эмес депчи. Мындай бизди басып кетпеш керек, биз өзүбүз менен өзүбүз эле жашап калышыбыз керек деген түшүнүктөр бизде мындай курчуп бараткандай да. Сиз мисалга өзүңүз маданияттын коомдук ишмер катары, чет өлкөнү көргөн адам катары бул нерсеге кандай бир ой айта аласыз? Эми басып кетти деген сөз бул биздин баягы жумушчу орундарыбызды тартып алды деген мааниде айтылса керек да. Анан келип кетти, өзүнүн баягы жергиликтүү эли эмес, сырттан баргандар иштейт да көбүнчө. 15% өзүнүн эли экен да. Эми сырттан баргандар ушунчалык көп, ал жакта аябай баягы экономика өнүгүп атканда жумушчу орундары өтө көп, жумуш күчү талап кылынат экен. Анан ал жака тил билген Филиппин, мисалы Индонезия, кыргыздар деле бар экен, ошондой кабыл алышат экен да. Эми алардын баардыгы, бирок аларда баягы жарандык талап өтө күчтүү. Мисалы башка жактан келип иштегендер эч убакта жаран боло албайт. Алар эми Арабияга, ошо араб эмиратына жаран боло албайт. Жаран болбогон эң алар көп укуктары чектелүү. Бир гана алар баягы жумушчу күчү катары гана өзүнүн иштеген иштешинин алкагында эле айлык алышат. Ошонун чегинде эле а калгандардын баардыгы жарандарга жарандыкка да албайт экен алардычы, мисалы эч убакта ошондой жарандык. А никеге тургандарчы?
некеге тұрғандардың түсіндігінде жағын білбедім, мүмкін басқа жағандарға некеге тұруларды жоқтыр. Анан кейін ошондай жарандық жағы өтті қатты. Мысалы, өздерінің жарандарына бардығы ақысыз, медицина, білім беру, бардығы ақысыз, үй алу, тегі бұр. А башқа жақтан келгендерге жаран еместерге бардығы бейіні ақысы бейікті. Ақы төлешет бар. Білім алда да, университеттерде дағы. Алтырға өзінің жарандарын, Оксфорд, Лондон, Франция ұшындай жоғыр жақтарға дағы төліп берісетке мамлекетте оқып келісіне. Ошылырын барын филиалдар бар екен, ой, Дуайда. Осы да олы тұқсет құда қаласын ке болады жақтар. Озыңызға салай, озыңызға май. Анан кейін осы жарандық стиманы, жарандық талапты, жарандық саясатты өті қат өлімдай. Тәртіпке салып қойсы, бізді анда басып кетті деген дағы наразышылық болбайтыле, білісетіле, бұлар бүгін берді іштеп атағы, ертең кетеді, жарам болбайты Араб Эмиратына деген осында өзінің чектеулері өте күшті екен. Шында өле, жарандық саясатты біраз көзөмөлдөп күшөтүп койсо эле, сырттан келген мигранттар келсин, шаарды өнүктүрсүн, инвестициясын салсын, анын баягы өзүнүн пайдасына жеткен кезде каласа чыгып кетет, каласа жашай берет. Эң негизгиси баягы жергиликтүү элге бираз да болсо артыкчылыктар берилиш керек деген пикирди айткыңыз келди окшойт. Биз көзөмөлдү жакшы болуш керек да, жарандык биздин мыйзамдарыбыз өтө күчтүү болуш керек. Жаран биздин бардык улуттун же ошол өлкөбүздүн кызыкчылыгын көздөгөн мыйзамдар болуш керек. Жарандыкты берүү, жарандыкты чектөө боюнча өтө күчтүү болуш керек. Анан ошол көзөмөл күчтүү болуш керек. Мисалы бизде квота берилет, а тиги чегерде туруп тургандар кичине акчасын ала алып ким болсо кой киргизе беришет. Ушундай да жана көзөмөл жок да, мыйзам сакталбайт, мыйзамдар сакталбайт. Анан эми же баягы Ош шаары түрк маданиятынын борбору болуп аткандан кийин кандай деп ойлойсуз? Мына ошол байыркы шаарыбыздын байыркы нукуралуулугун сактап калуу бизде баягы сиздин көз карашыңызда кандай жүрүүдө сактап калууга аракеттер? Эми Сулайман тообуз бар деп анан Сулайман тоону курчап алган менен бул жетишсиз болуп жатат дегендей пикирди айткым келет да. Негизи кыргыздын нукуралуулугу заманбап жашоо менен сиңип-сиңип жоготуп албай, жоготуп алуу коркунучу жаралбай атабы? Жаралып атат. Коркунучу себеби мисалы биз түрк дүйнөсүнүн борбору болгондо биздин байыркы тарыхыбызга карап эле берип койду өзү чындыгындачы. А чындыгында андан кийин өзүбүздүн баягы улуттук ушу же болбосо ушу оштун колоритин сактоо боюнча бир дагы ишти көрөлүкмү? Менчи бир дагы ишти үйлөр салып атат. Коробка сыяктуу эле баягындай үйлөр салынып коюп атат. Эптеп эле ичинде адамдардан квартирага киргизип сатып эле ошондо эме боюнча. А чындыгында өзү чыныгы баягы жарандык мындай улуттук намыс менен же болбосо ошо улутту өнүктүрүү боюнча өзүнүн бир кандайдыр бир проект долбоолор менен салынган эч нерсе жок да. Анан мен ойлойм, бул эгерде биз өзүбүздүн немебиз акылыбыз жетпесе башка жактан чакырыш керек да. Чакырыш керек, өзүбүздүн акылыбыз жетпейт да ушуга. Ушул нерсеге көбүрөөк ынанып келдиңиз окшойт. Кой чакырып эле ызаланып келдим. Чындыгында ызаланып келдим. Эмне үчүн ушуларга кечеке эле чөлдө төө минип эле кезип жүргөн ушул элдей боло албайбыз депчи. Боло албайт деп аябай ызаланып келдим чындыгында. Эми эжеке баягы мен билген маалыматка караганда албетте сиздин билген маалыматыңыз өтө чоң. Сурайын дегеним баягы Ош шаарында түрк маданиятынын кайсыл тараптардан көрсөтө алабыз? Мен эми түрк кайсы баягы салттарыбыз сакталууда деген түрк дүйнөсүнүн борбору катары ачылуубуз эми апрелде болгон жатпайбы? Эми баягындай эле шоу болуп эле концерт болуп анан кийин тиги көргөзмөлөр болуп эле ошо менен эле ошондой ачылышын ачып коюшат деп ойлойм да. Анан кийин бирок бизде деле мындай улуттун уюткусу болгон улуттук маданияттын уюткусу бар да. Мисалы канча ар бир иш чара болот, майрамдын иш чара болот, ар кандай чоң чоң көргөзмөлөр болот, ошондо өзүбүздүн эле баягы чеберлер, ууздар, өзүбүздүн усталар өзүбүз чыгарып атпайбы? Өздөрүн баягы ата бабабыздан келаткан маданиятыбызды көрсөтүп, искусствобузду көрсөтүп, бирок ошолор азыр жаңыча өңүт да. Аларга алар тиги өзүнүн чоң энесинен үйрөнгөн ошол эме деле чыгарып атышат да. Бирок ошолор чыныгы баягы мисалы Дубайда нефти сапасы түгөнгөндөн кийин бул шопинг шопинг борбору болуп калыптыр да, Лондондон кийин элечи. Ошонун баардыгы ошол жердеги өздөрүнүн
бакы негизги улуттук сувенирлери, улуттук бакы маданияты, улуттун ошондой эле дүйнөлүк брендтерде сатылат экен. А биз дагы ошол улуттук маданиятыбызды, улуттук бакы чыгармаларыбызды, улуттук буюмдарыбызды биз шопинг, дүйнөлүк шопинг кылышыбыз керек да. Ал үчүн ошондой дизайн жагынан ошонун кандайдыр элдин ошол дүйнөлүк рынокты талаптарына жараша иштеп чыгыш керек. Ал деле биздин дизайнерлер азырдан өтө чоң жоопкерчилик да, жардам бериш керек элди ушундай өнөр кол өнөрчүлөргө жардам бериш керек. Биз көрсөтсөк эле ошону көрсөтөбүз. Андан башка бул жерде бир көрсөтө турган бир искусствонун бийик чыгармалары жок. Кайсы ансамблибизди же кайсы тобубузду же болбосо кайсы биздин бийчиби ырчыбы тобубузду көрсөтөбүз деп мактана алабыз. Азыркы жаштар менен сүйлөшсөң эле, мисалы азыркы жаштар менчи дүйнөнү көрүп келген же болбосо дүйнөлүк мындай масштабта ойлонгон алып келсең эле мындай өзүбүздүн Кыргызстанды оштайсың эле эмнеси менен мактанабыз? Дүйнөлүк өнүгүүгө эмне кошту деп эле суроо беришет экен да. Эмнеси дүйнөлүк өнүгүүгө ушундай бир аты чыкты же болбосо өнүгүүдү дүйнөлүк масштабта деп чындыгында эч бир жагынан атыбыз чыга элек. Эми ушул кичине эле жаратылышыбыздын кооздугу бар. Башкы жагынан бир дагы ушу дүйнөдө ушундай бир ооз калынып элдин кызы бүйрүн кызыктап көргүсүн келтирген эч нерсебиз жок. Эч нерсебиз жок деген менен ошол эле учурда айттыңыз окшойт, биз кол өнөрчүлүгүбүз аркылуу дүйнөгө таанылабыз. Жок, ошону ошол азыркы дүйнөлүк мындай рынокко ылайыктап чыгара албайт атабыз. Ушу уюткусу бар, чоң энелерибизден калган ата бабабыздан калган уюткусу бар, ошону азыркы дүйнөлүк рынокту талабына ылайыктап чыгара албайт атабыз да. Негизи чакан чакан дүкөндөр, дизайнерлер бар бул тармакта дагы изилденип өздөрүнүн аракетин кылып жүргөн, э балким аларга баягы колдоо жетишпей аткандыр чоңураак бир дүйнөлүк аренага алып чыгышына. Же болбосо аларды окутуш керек, ошондой кылып чоңураак кылып ошол дүйнөлүк рынокко чыгыш боюнча окутуш керек, дизайн жагынан окутуш керек, жаңыча иштеп чыгуу жагынан окутуш керек. Ушундай бир окутуш керек да аларды, жардам бериш керек, колдоо керек. Анан эжеке дагы бир актуалдуу десек дагы болот, анткени сырттан келген туристтерге биз маалымат жагынан дагы камсыздашыбыз керек дегендей, Оштун 3000 жылдык тарыхы бар экендигин кайсы бир иш чарада доклад окуган тарыхчы же болбосо бир гид эмес, эл өзү дагы айтып туруш керек, элдин өзүнүн маалыматы болуш керек. Бул жаатта баягы маалыматтуулук бизде жетиштүү деп ойлойсузбу? Жок, маалыматтуулук жетиштүү эмес. Мисалы жок дегенде, мисалы Ош шаарынан бир келгенде туристтерге бере турган бир китеп, альбом жок. Ошондой мындай бир илгери союз мезгилинде мисалы ошондой мисалы Ош шаары деген бир открыткалардын набору чыкчу эле, ошондой жок. Же болбосо буклеттерибиз жок чындыгында, же сайттарыбыз жок. Бир ушундай кыла турган маалымат жагынан биз өтө артта калганбыз. Эми азыр мына мэриянын демилгеси менен ушундай китеп альбом чыккан жатат. Бул бир нече бөлүктөргө бөлүп, мен да ошол коллегиянын мүчөсүмүн да. Бизге мына эгемендүүлүк мезгилиндеги ошо Оштун өнүгүшү боюнча ошол бөлүм тийген магачы. Анан кийин эми ушундой китеп аттан биздин баягы ошол Ош шаарындагы бир жүзү боло турган жерлерди ушундай сүрөттөрү менен, анан Оштун тарыхы, ушундай жерлерибиздин өзүнүн кыскача баяны менен аттан сонун китеп альбом чыгарышыбыз керек да. Аны келген меймандардын ар бирине доступный болуш керек, жеткиликтүү болуш керек, ошолчу беришибиз керек. Мен ушул өткөн жылы Таласка барганда, Таласында өзүбүздүн эле региондордун тажрыйбасын үйрөндүм да. Ошондой Манас эми Талас Манастын мекенинде Манас баатырыбыздын мекени катары карайт эмеспиз. Ушундай сонун китеп альбом чыгарыптыр. Анан кийин аны жөнөкөй эле өзүбүздүн эле баягы чеберлерден мынандай тиккен, бизде баягы портфелдер болот эмеспи, мындай колтукка кыстырып алып же колго чакан көтөрүп алып ошондойго салып берет экен ар бир меймандарга келгендерге. Анан кийин мен да келип ошондой пикир, ушундай кеңеш сунуш киргиздим эле, эмне үчүн биз ушундай кыла албайбыз депчи. Эми ошондой китеп альбом даярдап атат. Мен ойлойм, если жакшы деңгээлде чыгыптаса биздин дагы Оштун келгендерге көрсөтө турган бир маалыматтык ушундай бир көрсөтө турган бир маалымат болуп калат да. Бул эми жөнөкөй эле нерсе болушу мүмкүн, бирок бул дагы болсо Тейлөөнүн бийик маданияты деп эсептелет эжеке. Баалуу жана өзөктүү маалыматтарыңыз үчүн чоң рахмат эжеке. Сиздин айткан маалыматтарыңыз Ош шаарынын мына биздин телекөрүүчүлөр үчүн кандайдыр бир балким бизнес идея болот, балким жан дүйнөсүнө бир өзөк болот дегендей жакшы элестерди калтырды деген ишенечтебиз. Чоң рахмат. Рахмат. Биз ошо
ушар түркүнөсүнүн бурбуру деген бир өзүнчө ушу статуста ээ болгону баарыбыз чоң сыймыкта. Анан кийин эми ушул статуска жараша ар бирибиз ушул статусту актап дегендей ушул өзүбүздүн ош шаарыбызды даңызалап бүт дүйнө таанта тургандай өзүбүздүн жашообуз үчүн деле ушунчалык бир жайлуу ыңгайлуу кооз көрктүү болушуна ар бирибиз аракет салымызды кошушубуз керек. Кадырман телекөрүүчүлөр, иштирек берүүсүнүн бүгүнкү көрсөтүүсү дагы ушуну менен жыйынталып жатат. Биз эмне үчүн бүгүн Дубай менен Ошту салыштырып көрүүнү туура көрдүк? Анткени эртең Ош шаарына дал ушундай Зина Кампасанова сыяктуу улуу инсандар Ош шаары менен таанышууга келишет. Алар дагы өз кезегинде баягы өздөрүнүн баасын айтат, дүйнөгө таанылуубузга мына ошол инсандар таасир этет дегендей. Андыктан ар бирибиз өзүбүздүн шаарыбыз менен сыймыктанып, ал шаардын тарыхынан, маданиятынан кабардар болуп, кайра башка адамдарга айтып берүүгө даяр бололу деп коңгуроо какмакчыбыз. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.